Аймансурду уже бузуу чечимин кабыл алдык. Эртеңден баштап уже бузууга болду. Менин күйгөнүм ушул болуп атат да, мынуну карасаңар эй. Мобу тротуар болуп атат да, мына коляска менен кантип жүрүшөт могу жерде. Азыр могу тротуарды оңдоп беребиз, бүт. Жана 50-50 менен оңдобойсуңарбы ушунун баарын? Муну карам, бул кирпич. Бул болсо эмне кылып алган, мисалы, могунун баары. Үстүн карагыла эми могу. Капитал банкка айткыла азыр. Монун баарын оңдосун. Көп МАПтын жетекчилеринде демилге жок. Мону кылалы, аны кылалы деп силер мени артыман мындай чуркашыңар керек да, акча бер, акча бер, акча бер депчи. Бул тротуарды азыр ушул жерден баштайсыңар, Бекзат. Ооба. Мына ушул жерден тротуарды баштап, бүт баарын заманбап, мындай жакшынакай тротуар кылып оңдойбуз. Моундай бизнестин баардыгы алдыларын оңдосун баардыгын. Жеңиш мырза, жанагы жол белгилери, жол чийимдери бар го? Ооба. Бул жагы мына вело жол, бул жагы тротуар деп. Ооба. Ана шеф муну неме кылыш керек? Велодорожкасын, 1 метр велодорожка, асфальт кылыш керек. Волну эле. Асфальт кылыш керек. Площадка болбойт. Бүт баарын асфальт кылат мунун баардыгын. Эски келечек боюнча бул насостук станцияны мыйзамсыз менчиктеп алган. Бул боюнча биз сотко бердик. Бул жерди биз алабыз. Мэрияга алышыбыз керек. Юристтерге айткыла, Шумар Мамашевич. Юристтерге айткыла, бул соттон коргоп, муну шаардыктарга алышыбыз керек. Мону тазалыкка айткыла, мисалы, күндүзү жатат, мунун карабайсыңарбы эми. Шаардын так борборунда. Тазалыкты чакыргыла, монун баарын тазаласын. МАПтын башчыларына мындан ары белгилүү бир убакыт коебуз. Ушунун баарын тартипке салса салды, салып, түнү күнү тынбай иштеген МАП жетекчилерин алып калабыз. Иштей албагандарын кетиребиз. Ордуна иштей турган тың кыйын балдарды таап келгиле. Мисалы, мына борбордун так элдин баары көп жүргөн жерде могул карасаңар эми, могу эмне? Мындай тротуарлар эмелер азыр айыл өкмөттө дагы уже калган эмес да. Миңдеген адамдар өтөт бул жерден. Туурабы, акелер? Монун баарын оңдошубуз керек да. Бул эмне деген, мыналар эмне турат, мисалы? Монун баардыгын оңдошубуз керек, бүт. Таптаза кылып, зыңкыйды оңдош керек мунун баардыгын. Мына суу жибериш керек. Э. Суу кое бергиле буга. Суу келери менен, Азамат мырза, буяка суу кое бергиле монун баардыгын. Могуларга айткыла, моунда таштандылар таштабасын дейт. Канчасы өтүп атат могул жерде. Таштап атат. Дароо эскертүүлөрдү берип, штрафтарды салыш керек буларга. Шаардын так борборунда мына бүт ушундай да. Мына бул жер мындай, могул жерди кара эми, эмне деген? Качан баштайсыңар бул жерди, тротуарларды бүт? Бекзат. Бүгүн баштагыла, эртең деген дагы шылтоо болбош керек. Бүгүн баштагыла, эми элдерге туура түшүндүрүү керек. Кичине ыңгайсыздык болот. Качан келет? Капитальный жасашыбыз керек дейт. Мисалы, могул лифт өтө көп болду. Иштебейт мыначы. Ушуга адистерди чакырбайсыңарбы? Ушул лифттерди анда бекер эле койгон болобуз да мынчы. Эртеңден уже түшө турган болот. Мына лифт дайыма иштей турган кылгылачы, бир жолун тапкыла. Мына канча адам мага кайрылгандар дагы ушул боюнча бүт. Ушул мындай жөн эле коюп койгон, иштебейт депчи. Пешеход өтөйүн десе, башка жол жок. Капитальный жасайбыз. Могул туура курулган негизичи. Ою туура, кана карасаңар, канча адам каттап атат. Бирок могул лифттерди иштеткиле. Бул эртеңден жумуш башталат. Пробканын баардыгы ушул жерде мына. Пробканын баары бул жакта, могул жакта карагыла эми. Пробка жок. Анда биз эмне кылып атабыз азыр? Бекзат. Бул жактан дагы бир тилке кошуп атабыз. Азыр эки тилке болуп турат. Ушул жака дагы бир машина кошулуш керек. Ооба, кошулат. Ошондо келип туруп, булар буякты күтпөйт, бул жака бул бурулуп кете берет, туурабы? Азыр үчүнчү тилке. Бурулуп кете берет мына. Үчүнчү тилкени кошсоңор мына. Аны көрөбүз. Эгерде ошондо дагы бул жерде пробка азайбаса, Шумкар Мамашакирович, эгер бул жерде дагы пробка азайбаса, азыр үчүнчү тилке кошулгандан кийин, анда биз башкача кадамдарга барабыз. Анда бул жактан оор жүк ташуучу машиналарга гана уруксат беришибиз мүмкүн. Бекзат, мону канча убакытта бүтөсүң? Бир жумада, максимум. Бир жумада мону бүтүп ишке берели уже. Айдоочулар сезиш керек, бул жерден келип токтобой эле бул жака бурула турганда. Биз азыр эл эң көп жүргөн азыр мына жерде тротуарларды бүт оңдошубуз керек. Азыр сизге көрсөтөм азыр. Бул жерден баштап, тиги келечектин ар жагынан тротуарды оңдоп келесиңер. Ким, Бекзат оңдой турган болду же Жеңишке? Бекзат. Монун баардыгын оңдоп, бүт баардыгын жанагы жол чийимдерин чийип, кайсы вело жол, кайсы тротуар. Монун баарын бүт алмашып жаңылап эле. Эми могу коляска менен могулардан түшүштү дагы элестетип эле. Вообще такыр мындай оңдошубуз керек. Могу жерлер чаңыйт, мына балдар карагыла. Борбордук көчөлөрдө мондайлар болбош керек да, мыналарчы. Мондайлар болбош керек. Биз азыр тез арада, Шумкар Мамашевич, борбордук көчөлөрдөгү тротуарлардын баарын оңдоп чыгышыбыз керек. Эми тротуар бул мындай маданият, бул эл эң көп жүргөн жер тротуарда. Шаардын чоң ортосунда жүрөбүз да. Такыр мынаны карайм, бул эмне деген бул? Монун баардыгы. Тазалыкты карашпайт мыналар вообще такыр. Могул болсо пиццаны жеп туруп, могул жерге таштаптыр эми. Мону тазалыкты алгыла да. Мына үйлөрдү, Жаныбек Токоевич. Жана 50-50 менен оңдобойсуңарбы ушунун баарын? Ооба, фасад. Мону карам, бул кирпич. Бул болсо эмне кылып алган, мисалы, монун баары. Үстүн карагыла эми могул. Вообще могул борбордук көчө. Тетиги болсо кирлерди жайып тур эми, могул вообще шаардын центринде мындай болбош керек да эми. Азыр эке могул караңыз, могуларды оңдобойлубу 50-50 үйдүн фасадтарын, бери жакта карагандар бүт. Мынаны карасаңар, ушуларды баардыгын сүйлөшүүлөр жүргүзгүлө, саламатсыздарбы. Башаламан сооданын баардыгын катуу көзөмөлгө алгыла. Мен эртең дагы келебиз бияка. Эртең келебиз, бүрсү күнү келебиз, күндө ушул жерде жөө кыдырабыз. Мондайлар, мисалы, Бишкекте вообще калган эмес. Такыр жок да, мына ырчылардын өздөрүнөн сурасаңар, булар Бишкекте жок мындай. Билинбейби? Такыр илинбейт мындай. Эми кошуна өлкөлөрдү айтпай эле коеюн, могунун баардыгы не? Жок, могул баардыгы бул деген эме дейм. Зачем эми ушунун баардыгы? Бул таптакыр баягы согуштан кийин калган эме дейт эми ушун. Бул жерде эл көп, мына каттагандарды кара, бул жакта кара, мына адамдын санын кара. Бул жакта кара адамдын санын эми. Могулардын баардыгын мындабачы. Акчаны бөлгүлө. Мына бүгүн уже баштагыла мына тротуарлардын баардыгын. Мындай борбордук көчөлөрдө бирөө да калбаш керек, бир да тротуар. Эми бул жерден, Бекзат, тротуарды жаңылап каерге чейин алып барасың? Бул жаңыланган азыр бул жерге чейин алып келип турабыз. Алып келип туруп, анан аркы жагын бирок кайра улантып. Ооба. Аркы жак бар го жана. Аркы жакты да улантышыбыз керек бул жакты. Бул жанагы атактуу Альмансур. Мына иштебейт. Бул киши бизге дайыма арызданып барат өзү. Кафесинин акыбалы ушул мына. Бүт жанагы пивонун идиштеринен бери жатат мына. Бул киши кафесин карабай эле мэрияда жашайт да, арызданып барыпчы. Жогору жактын баарына кат жазат бул. Мына бул жерде Абу Бакирди алдык, туурабы? Тазаланды бул жери. Эми, Жаныбек, тазалангандан кийин могул жагын, мына тетиги балкондорун оңдосун эми. Балкондордун общий фасад берди. Азыр акча топтоп атышат буларчы. Общий бир фасад беребиз. Бизге, шаардыктарга, жол маанилүү. Альмансурду Оштун баары сүйөт, жакшы көрөт лагманын, бирок биз бузушка туура келет. Анткени бизге жол маанилүү. Ошон үчүн Альмансурду уже бузуу чечимин кабыл алдык. Эртеңден баштап уже бузууга болду. Абу Бакирди өткөндө арызданып силер мэрияга баргансыңар. Ооба. Абу Бакирди буздук, мына бул жака чейин чыгып кеткен. Ооба. Бир парковка жок бул жерде. Ооба, эң туура кылыпсың, айланып кетейин. Жакшы келипсиң, көрдүңбү мына, незаконный, карачы. Мына жерге машиналар катарынан туруп алат. Бияктан жительдер, адамдар өтө албайт. Бүт башаламан, бардак могул жерчи. Ой, эң сонун. Бул жерге жаңы жол кылабыз. Рахмат, айланайын. Бул кишинин, Альмансурду, эртеңден баштап балдар бузат уже. Ооба да, биз арыздана берип чарчап бүттүк. Эми чарчабайсың, эми бузабыз. Ойлонайын, Болду. рахмат. Менин күйгөнүм ушул болуп атат да, мынаны карасаңар эй. Тротуар. Могу тротуар болуп атат да, мына коляска менен кантип жүрүшөт могул жерде. Шаардын чоң ортосу мына. Кантип жүрүшөт? Кел. Жо, мондай жакшынакайга тийбей эле койбойсуңар, Бекзат. Заманбап мына азыр. Ооба, мына. Мунун анан тегиз жасаптыр эй. Мондай дагы эмес. Могул жерчи. Муну ушулар жасаптырбы? Өздөрү. Башкалар деле, Жаныбек Токоевич. Башкаларды айткылачы, моуну жасасынчы алдын, эй. Шаарга салым кошсун, өздөрүнүн бизнеси. Жеңиш эке, мына бул жакты уже жасашыбыз керек. Оңдолбогон тротуар калбаш керек, бүт. Бүт баардыгын кылышыбыз керек мына. Саламатсызбы? Жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Сизге немеге, приемго кирейин дедим. Эмне маселе менен? Бир ипотекага үй жеңилдетип десем, Очередке, кезекке турдуңуз беле? Турганым жок. Просто 1 миллион төгөм, 1 миллион дагы төгө элем, 2 миллион. 1 миллион акчаңыз барбы азыр? Эжекенин телефонун алып туруп, очередин текшергиле дагы, эжекеге жардам берип, анан мага жообун айтып койгула. Кыжалат болбоңуз. Могу жол тилкелери турат мына. Могулар иштеп атат мына. Кечинде биз могул жерди, мен түнү саат 11де текшерип өткөндөн кийин, кечээ могул жер какырап калган болчу. Бүгүн биздин келерибиз бигип акырын жүргүзүп коюпсуңар могул жерлерди. Кечээ какырап жаткан могул жерлер. Жок, мына иштеп турган мына. Кечээ какырап калган могул жерлер эле. Мына эми сонун болуптур эми. Ооба. Анан жамгыр жааганда кайра токтотуп койгула, сууну эконом кылчы. Мына жерде шаарга окшош мына. Мына бул жагы жакшы, бул жагы жакшы. Монда үйлөр мындай. Жашылдандыруу бар мына. Оштун бүт жери ушундай болгондочу. Карасаңыз, вело жол бар, тротуар бар, жашылдандыруу бар. Жанагы Келечектен баштап берки жанагы бузулган тротуарлар көрсөттүм го. Ушундай болуш керек да мына. Мына ушуга окшош керек, көрдүңөрбү мындай? Кыйналбайт кичине адамдар жүргөндө дагы шаарга окшоп кичине. Андан кийин башка борбордук көчөлөргө өтөбүз, тротуарларга. Мондай кылып берип коелу, элдин баары ыраазы болот. Ушул мына жакшы көрүнөт экен негедир. Эмеси да, сапаты да. Жок, жакшы көрүнөт экен мына. Жыгачтан мисалы мына ыңгайлуу мына. Көп жерлерде ушуну алыш керек да мына. Жаныбек Токоевич, олардын баарын алдырып, сонун кылып буларды оңдоп койсун. Эми могу ломбард сонун да, мен монун алдын жасап койсо болот эле да. Монун баардыгын. Ушуну жасаткан монун баардыгын. Ол аптеканын боюнда могулар жөн эле максатсыз эле, жөн эле бир эмени шаардын көркүн бузуп турат мына мыналар. Алейкум ассалам, кандайсыз, жакшысызбы? Саламатсызбы? Жакшысызбы? Могул жердеги бардактын баарын жаңы жол менен кошо жоебуз. Могул жердин башаламан сооданын баарын жоготуш керек эми. Бул бул жер өзүнчө эле базар болуп калган. Жок, могул жакты эл абдан көп жүргөн жер экен могулчу. Бекзат, Чумкар, монун баарын жасап бербейли ушулардын баарын. Я, кай жерден баштайсыңар бул жагын, тротуарды? Бул жактан баштап, Эткандан алыш керек. вело жол кылып, моундайдан. Онун келишими бар биздин. Могул дүкөндү карагыла. Эми монан вело жол жасасак, тротуар жасасак, жашылдандыруу кылсак, могул жерди жасап бергиле мынаны. Могул жакты ушу сиз жанагы ролик менен келе турган кылып коюшуңуз керек да. Булардын баарын болсо. Жок, ушуларга жана жаңы базардан место бербейсиңерби, Мөмө жемиш базарынан? Барышпайт. Жумабиден өзүңөр колго алгыла Эртең мунун баардыгын. Өзү чыгарып. Жаңы базарга барып соода кыла берсин да булар. Же магазиндердин ичине кирсин моундай маркеттерге. Мондай тротуар калбаш керек бизде. Акчаны ушу тротуардан аябайбыз. KCB банктын жетекчилигин чакырып туруп, могуларга көрктөндүрсүн мону, жакшынакай гүлдөрдү эксин могул жерге. Булардын краскаласын. Айыл өкмөттөрдө калган эмес да моундай жерлерчи өзүчү. Айыл өкмөттөрдө жок уже мындай. Жол кимдики гана? Биздикиби? Демир банк дагы кооздосун да могул жерлерди. Демир банк, KCB баардыгына эскертүү берип, алдын жасатып, шаар боюнча мындай жүдөгөн жатаканалардын ордуна мэрия менен булар сүйлөшсүн. Биз бул жерге көп кабаттуу заманбап үй куруп, анан аларга метр квадратынан үй беришибиз керек буларга. Ошондо булар жакшынакай үйлүү болуп калат. А мэрия болсо куруп берет, акча табат. Бир эки жатакана менен сүйлөшүп уже баштадык. Посадка баштады уже. Мына ушундай жашыл болуп турса, бул деген монун баары бул ден соолук да. Шаардыктардын ден соолугу ушул. А мынау бар экен го, мынау моундай кылып калсаңар болбойбу? Жок, мыналарды ушундай кылып албайсыңарбы? Мону. Үйдү эгер бузбасаңар, анда оңдогула. Бузбасаңар, мына 50%ын оңдогула монун баарын шаардын. Ылдый жакы менен сүйлөшүп баштап алсак, быйыл ошо бизге чоң иш да. Анда булар менен 50-50гө сүйлөшкүлө, 50%ын бере берет. Фасадын оңдойлу. Монун баардыгын жаздырып, Разаковдун эстелигин жууп тазалап, жалтыратып, могу жазууларын оңдоп, монун баардыгын оңдоп койгон могу түшкөн тамгалардын баарын. Могул дүкөндөрдө алдын жасасын эми могулар алдын жасап кылайт кылганда. Алдын жасап кылат. Дүкөн. Мунун карачы, сонун кылып тур. Үйдөн чыгарып. Мына азамат мына. Жок, мулар жасап тур да мына сонун кылып. Рахмат силерге. Буга жасаганыңар үчүн. Сиздикиби? Ачыңыз эшикти. А, бул, кожоюн жасадыбы? Кожоюн өзү жасап берди. Саламатсызбы? Сизге рахмат, монун баарын сонун жасапсыз. Могу кошуналарыңыз сизден үлгү алсын эми. Дарактарды сонун тигипсиз мына. Караңыз, мына. Рахмат сизге. Сизди көрүп токтоп калдым. Биз мына 19 санын домком болот элем. Эмне кылыш керек? Бизге былтыр мэр өзү обещать эткен эле. Эмне деп обещать этти? Домдун астын баягы неме ички жолдорду асфальттап берүү боюнча. Канча метр экен? Лотокторду калыбына келтирүү боюнча. Анан бизде баягы суу жамгыр жааган сайын көлчөк болуп. Алдын оңдоп айтат да. бериш керек экен да, асфальттап. Экөөңөр чогуу эме бир домдобу? Жок, бир аз сиз маршруткадан көрүп түшө калып. Жаныш Маршруткадан көрүп түштүңүзбү? Ооба, көрүп Ал калып элик сизди. Элик менен да. Эми элик болсо деле биз хотя бы жок дегенде 30%ин чогултуп берели жительдерден. 30%ин чогулса да калган биз кылып беребиз. Болду. Ошол мен арыз Тез, түрүндө тез бериңиз, Жаныш аке. Арыз Мага сунуш бергенмин. бериңиз. Кайра кайталап коюңуз, биз жаңыдан. Кече жакын эле дагы бердим. А, кече жакында берсеңиз болду. берели, болду. Сметасын түзүп бергиле, биз акча бөлүп беребиз, жардам 30га беребиз. Хотя бы 70 кылып бериңиздер, 50, 50. Эми 40 кылып койсоңуз, андан жакшы. 40 кылып койсоңуз, андан жакшы. Жасай бериңиз, болду, маршрутка чыга бериңиз эми, болду. Анан университеттер да тосуп алган. Университеттер эмнеге, кимден коркот, билбейм. Ушунун баардыгын алдырып, Бекзат, могулар менен канал тососуңар, болду. Ушунун баардыгын алдырабыз жакында. Бир күн старт беребиз, массовый алабыз. Жаныбекеге биз полный тротуар кылып берип атабыз. Зыңкыйтабыз бул жакты. Ооба. Могул жакты да зыңкыйтабыз. Я сиз МАПта иштейт деп атпаймынбы мен. Шарфты тагынып эме алсаңыз, мэрияда эмессизби? Жок, мэрияда эмес. А, мен сизди мэрияда иштейт деп. Айттым эле, анан мен айтып коеюн. Суунун бою тосулабы тосмо менен? Тосулат. Себеби биз балдарыбыздан коркунабыз да. Эми бул жер дагы жайыраак агат экен. Вообще шар аккан жерлер бар. Жок, азыр Бизде суу азыраак. каналдарга, эже, тосоюн десек, азыр бул Кара Суунун суу чарбасына карайт экен. Анан тосуп баштасак, прокуратура бизге уруксат берген жок. Силер акча жумшаганга болбойт деп атат. Анан биз кат жаздык, Шумкар мырза, туурабы? Азыр бул каналдардын баарын Ош шаарынын балансына алып атабыз. Алып туруп, уже тосуп баштадык. Зыңк этип тосуп беребиз, балдарга мындай коопсуз кылып беребиз. Анан дагы Кыжалат бир болбоң ага. Мына домубуз. Булар даяр өзүчү. Могул жактарды, Бекзат мырза, же Жакшылыкпы, ким могу? Могул жер уже проблема жокпу бул жерде? Бир аз арзан баалап койсуңар дегенде. Бул жерде. Келем. Могул жерде. Есть, ооба. Ушул жерден бери сонун кылып парк кылабыз. Могул жерде канча үйлөр турат, парк жок. Бул жака өтүп, фонтанды кылып, анан воркауттарды кылып, могул жерлерде проблема жокпу? Жок, бул жерде жок, бул жерде. Эми парк кылып берсек жаман ушунун баардыгына. Ошондо аябай узун парк болот. Могул жакта элдер жыргайт жөн эле. Могулардын жашоочулар ак жакта үйлөр түшүп атат. Элдер сүйүнүп атышат да могу. Могул жерди жанагындай эптемей кылбай, сонун кылып тосушубуз керек. Сонун кылып, бул жака өтө турган кылып көпүрө, мисалы, воркаут зоналар, отура турган жерлер, багдарак кылып, сонун кылып берели ушул жерде. Тетиги заправкадан бери улантып Терминалга чейин. Ошол жанагы эмелер турат го, дүкөндөр. Ооба. Ошол жака чейин парк кылып беришибиз керек. Бул үйлөрдүн баардыгы паркка чыгат ушунда. Соттошобузбу, эмне кылабыз, баардыгын.